Мына дончак 420 миңге сатылды, жаңы сатылды азыр. Мына бою 65 дейт, жашы 2021 экен. Мына жаныбар өткөндө дагы базарга 500 деп кирген болчу, анда да соодасы бир чыгып, бир чыкпай, сатылбай калган экен эле. Азыр эми мына элдер жаңы эле акчасын берип жаткан кез. Мына 420 миңге кандай болду? Где-то 5000 доллар болот да. Ой пикирлер жазып коюңуздар. Болбойт туурабы? Азыр мына 100 000 сомго соода болуп атат. Канча калышайын деп атат, жакшы айтып бере болочу. Ушул атты 100 000гө соода болуп атат. Уялып атат. Иничек, бастырчы ары. 100 000гө соода болуп атат ушул ат. Мына торат сол жактагы ушул 100 000гө соода болуп атат. Талас калып кетебиз дейт байкелерибиз, Таластан келиптир. Мына ал торат 140 000 болуптур, азыр сатылыптыр. Бою деле 1,55 плюс болсо керек, 1,60 менен 55тин ортосу болсо керек. Жаңы эле сатылыптыр 140 000 сомго. Жашын эч нерсесин сураган жокмун. Аттын турушу мына. Базар аяктаганда. Чудес. Бисмиллахиррахманиррахим. Туугандар, бүгүн 9-март, Чүй областы, Сокулуктагы жылкы базар. Азыр экинчи бөлүк, бул жакта чоң айгырлар жана рабочий аттар бүттүк ушул каналда болот. Азыр мына алдындагыдан баштайм. Мынанын жашы канча мынанын? 4 асы, э? Боючу, бою канча мунун? 1,60 плюс. Наракасы чүдеңиз, чүдеңиз. Бир бастырсаң, узун узун бастыра бересиз. 1,60 плюс, жашы 4 асы, 7 жаш экен. Бери кайтарыңыз. Качтыңыз, качтыңыз. Баасы, баасы канча болду атынан? Баасы 250 000, 3000 доллар болуп атыптыр, туугандар, мына. Номерди айтып коюңуз. 0773 менен 07 54 56. Улагы кандай? Улагы, үйрү бар, а? Мына биринчи номерде мына ушул аттан баштадым. Андан кийин эле Замир байке, өзүңүз эфирде экенсиз да бүгүн, а? Көк ат менен жаныбар. Кана мойну узун болгон. Улагы кандай, улагы? Жазгы эки асы, улакка жаңы үйрөлүп атат дейт. Алдым мен. Алдыңыз. Сатам. Пайда берсе шыдыр. Сатасыз. Мына ачык айттым, мына көрүңүздөр. 180ге түшүп калды. 180 000ге түшүптүр, туугандар. Бул жазгы эки асы жемжей элек экен, э. Жемжей элек, а? Бакса жакшы эле болчу да, э? А, мына. 180ге түшкөн экен, пайда берсеңиздер сатат, туугандар, мына. Бою канча шеп мунун? 65 плюс. 1,65 плюс экен, туугандар, мына. Номерди бир айтып коесузбу? 777 0777 69 69 50 10. Мына көк түстөгү породасы кандай болуп калды мынанын? Чүй да. Чүйдүн эле жылкысы, а? Карабалтан. Карабалтандык экен, чүйдүкү мына. Баасын мына алынган баасын дагы айтты. Калыс кылып. Мына жылкынын ар жак бер жактары. Эми азыр башкаларды тартайын. Болду, болду. Мындан бир ат азыр жаңы эле сатылган окшойт. Яке, канча болду мунун баасы? Баасы канча болду шеп? А, мыкты, мыкты. 250 000 алынып тур мына ушул ат. Ушундайча маалыматтар. Буйругу түйүлгөн мына торатты көрсөтөйүнчү. Ойге, баасы канча экен? 200. 200, жашычы? Эки асы. Мына. Таза кандуу же полукровкабы? Таза кан экен, туугандар, мына. Эки асы, баасы 250 000, 3000 доллар. Ылдыйга бастырыңчы бир. Акырын акырын. Мына. Баасы таза кан экен, туугандар. 250 000 сом, 3000 доллар болот. Ойге, номериңиз бар, токтотуп туруңуз эми. Айтыңыз. Айтып коюңуз. 200 болушу. Болор 200 000, а? Болу таза. Аха. Ичкен жегенине гарантия. Жакпаса кайра алып кетип беребиз. Атка 100% гарантия. Просто акча керек. Бүгүн сатылса сатылат, сатылбаса сатылбайт болду бүгүн. Жөн эле базарчы болду азыр. Көрүңүздөр, ушундайча маалыматтар. Номериңизди айтып коюңуз. 0706 0706 00 40 45. 00 40 45, а? 45. Бүгүн сатылса сатылат, сатылбаса жок. Кетет дейм. Бул таза канбы, а? Кан бар. Каны бар, а? Күлүк түгү, улака. Улака, казан улака жарайт, а? Жарайт. Бүт жарайт экен. Мына, маалыматтарды өзүнүн хозяинынан уктуңуздар. Мына ушундайча. Азыр эми башка аттарды да тартып көрсөтөйүн. Канча экен мына ат? 200 жаш, 4 жашпы? Баасы 200 000 сом экен мына. Алейкум ассалам! Кандай, инчек, жакшыбы? Базар сайын түрлүү аттар минесиң го, а? Албетте го. Мына жака бир ачык жака көрсөтүп жиберчү деп. Мына ушул чабдар атты көрүңүздөрчү, акжал. Инчек негизи жакшы аттарды минет базарда. Машалла, мына. Жашы канча мунун? 7 жаш. 7 жаш экен мына. Төрт асты, 18 тавросы менен. Боючу, бою канча мынанын? Бою 1,60. 1,60. Улака салдасыңбы? Ооба, баары бар. Баары жогу бар экен. Үйүргөчү? Үйүр 3 жыл басты. 3 жыл болсун. Машалла, мына. Буту, колдору. Баасын айт эми. Баасын 165 деп атабыз, түшүп беребиз. 165тен түшүп берет. Жөндү койдум. Молодец. Номериңи айтып коеюн. Мына номер могу. Так. 502. 0502 70. 762 211. Мына, 0502 762 211. Темирлан деген байкеники окшойт, а? Өз байкемдики. Молодец. Кана, дагы бир эки үч деп койчу. Улакка, үйүргө бүт жана бар экен. Акжал, кашка. 165тен түшүп берет. Жакшы, мыкты. Канча, инчек, мына ал? 150 сурап атам. 150. Жашы канча мунун? Алты асы, төрт асы, бастырчы бул жака. Төрт асы жылкы экен. Мына. Бою деле орто бойлуу аттан мына. 150 000 сом. Бери кайтар. Номериң барбы? Айт. 503. 0503 01 99 44. Мына. Баасын айтты. Ушул эле жанагы көк түстөгү ат турат. Мына көк ат канча экен баасы? 230. Жашычы? 5 жаш. Улак, үйүрү барбы? Улак көп деле салынган жок, үйүрү бар. Үйүрү бар. Баасы 230 экен. Мына базарда сурап жаткан баалар. Сиздики өзгөчө, канча баасы? Баасы меники, эм. Сиздикиби? Болду, бул хозяин бул жак. Болду. Өткөндө тарткан. Азыркы баасы канча? 300 беле, канча эле? Болду, 350 деп аткан. Бул өткөндө тарткан. Мынаны, ушуну 350 миңге өткөндө тарткан мурунку базарда. Номери деле бар, дагы түшкөн экен. Я, торат канча экен мына 3 деген? Баасы шеп канча? 150. Арзан айттым, 150. Жашычы, жашы канча, укам? Жаңасы. Бою канча ушунун? 60тан. Бир алты. 64 бар. 64, а? 150дөн түшүп бересиң, а? Номериңи айтып кой. Жок, 150. Болор 150, а? Болду. Болор 150 экен. Номериңи айтып кой. 559. 0559. 09. 09. 89. 89. 55. 55. Эки асы дедиңби? Жаңасы, я. Болор 150 экен мына. Бою 1,60тан өйдө. Базарга азыр ылай болуп атканга мындай машиналар негизи четирээк жака эле токтотуңуздар, көбү келип чыга албай калып атат. Бул жакта бизде жылкы коюшу жерлери бар да, кирип алып мына ылайдан көбү чыкпай калып атат. Базарга келгендерге, если ылай болсо, четке эле токтотуп келиңиздер. Араң чыкты окшойт балдар. Базарда бүгүн аттардан бир экөө сатылды, анан калган аттар мен азыр саат бир он бир, он бир жарымбы, 11де тарттым да. Жана эртең менен да көбүрөөк болчу, бирок сатылбай эле көп эле алып кетти. Мына ушул аттар бир аз көзгө көрүнүп, негизи жана да соода болуп аткан, бирок соодасы чыккан эмес. Мына көк канча? Баасы канча экен мунун? Бул 130 деп атат экен. А, 30 дейби, а? 130 дейт. Арзан айтыптыр негизи 130 десе. Жашын сурабадыңызбы? Эки аз, эки аз. Сиздикиби? Эки жарып атат экен. А, жакшы, Меники баасы. эмес бирок. 130 миң сом. Мен тартпай эле кой, а? Жок, сиз тартпадыңыз, белиңизден ылдыйынан ат тартып койду. Баасы 130 миң сом. Номериңиз барбы? Жазып коеюнбу? Жакшы. Номериңиз барбы? Айтып коюңуз. 0704 82 29 65, WhatsApp номер. 130 деп атасыз, а, негизи? Бир бастырып коюңузчу, бир чүкчү деп. 130дан түшүп берет экен да. 130дан түшүп берет экен.